Вакыт жөнүндө алымдарыбыздын вакыттын аныктамасы жөнүндө алымдарыбыздын өтө көп сөздөрү бар. Деги эле вакыт эмне жана өмүр менен вакыттын байланышы деген маанидеги. Бирок биз кыска нуска гана токтоло турган болсок, 7 жана 8 кылымдын белгилүү залкар алымдарынан Аталла Сакандари, ушул алымдын устазы Абул Аббас Мурси рахматуллахи алейх вакыт жөнүндө мындай дейт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Урматтуу Москвадагы мекендештер, белгилүү акын, ойчул Жусуп Баласагын Куттуу билим аттуу дастанында илим билим жөнүндө билим болсо жан кайышпас доссага, илим болсо кесиптешин кошунаң деп айткан. Ошондуктан сиздерди Москва Ислам институту Шейх Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф атындагы билим берүү жана агартуу борборуна келип илим алууга чакырабыз. Студенттерди ислам мурасынын белгилүү китептери боюнча окуу программалар. Тактап айта турган болсок, ислам тарыхы жана маданияты, араб тили жана Куран курсу. Курстар аялдар жана эркектер үчүн кыргыз, өзбек жана тажик тилдеринде өтүлөт. Студенттер үчүн 17 миңден ашык китепти өзүнө камтыган китепкана. Заманбап окууканалары, намазкана жана ашкана. Футбол жана баскетбол аянтчалары. Ошондой эле заманбап машыгуу залы менен камсыздалган. Окуу үчүн керектелүүчү документтердин тизмеси: паспорт, регистрация, снилс жана паспорттун нотариалдык котормосу. Кабыл алуу мөөнөтү 2024 жылдын сентябрь айына чейин гана. Шашылыңыз, чектелүү гана орундар бар. Урматтуу мекендешим, жаңы окуу жылында сизди биздин окуу борборубузда күтөбүз. Келиңиз, илимге кадамды чогуу таштайлы. Ауқатул абди арба ла хамиса лаха. Пенденин вакытлары 4 дейт. 5-си жок дейт. Демек биз айтып өттүк, ар бир дем алуу, дем чыгаруу бул вакыт. Демек, ар бирибиздин дем алып, дем чыгарганыбыз эсептелүү. Ушул дем алып, дем чыгарган мезгилибизде биздин вактыбыз ким болбосун? Пенденин вактылары 4 дейт. Биринчи вакыт. Аллах Таала бизге неамат берген кезде, неамат вактысында болгон кезде, Аллах Таала ошол пендеден шүгүр кылуусун талап кылат. Демек, Аллах Таала бизге неамат берген кезде, дем алып, ар бир дем алып, дем чыгарганыбызда жүрөгүбүз менен Аллах Таалага шүгүр келтирген абалда дем алып, дем чыгаруубуз зарыл. Мына ушул биринчи вакыт. Экинчи вакыт сыноо вактысы дейт. Муну араб тилинде билия дейт. Аллах Таала бизди сынаган кезде, сынаган учурда, сынаган вакытта ошол сыналган пенде жүрөгү менен Аллах Таалага сабыр кылышы керек. Демек, ар бирибиз сыналган кезде дем алып, ар бир дем алып, дем чыгарганыбызда жүрөгүбүз менен сабыр кылуубуз зарыл экен. Себеби сыноо менен неамат күнүмдүк турмушта алмашып турат. Ар дайым эле неамат боло бербейт. Ар дайым эле сыноо боло бербейт. Бир убакытта карасаңыз сыноо болот, башка убакытта карасаңыз неамат болот. Үчүнчүсү ат-таа. Таа дегени моюн сунуу. Аллах Таалага моюн сунуп ибадат кылуу. Ошондой Аллах Таала бизге өзүнүн мээрим райымы менен, бизге өзүнүн топугу менен, бизге ибадат кылуунун мүмкүнчүлүгүн берген кезде, биз ар бир дем алып, дем чыгарганыбызда жүрөгүбүз менен Аллах Тааланын жардамы менен, Аллах Тааланын топугу менен, Аллах Тааланын мээрим райымы менен ушул ибадатты аткарып атамын деген абалда дем алып, дем чыгарышыбыз керек.
Төртіншіден, масия деген күнөө. Албетте биз пенде болгондон кийин ката кемчилдиктерди кылабыз. Күнөөлөрдү билип билбестен күнөө кылып коебуз. Ушул күнөө кылган убактыбызда, күнөө кылган учурубузда ар бир дем алып, дем чыгарганда кылган ката кемчилдиктерибизге, күнөөлөрүбүзгө өкүнүп, тооба кылышыбыз керек. Мына ушул Абул Аббас Мурси рахматуллаху алейхинин айтымында пенденин убактысы төртөөгө бөлүнөт. Бешинчиси жок дейт. Мына ар бир инсандын ар бир дем алып, дем чыгаруусу убактысы кээ бир учурда неаматта болушу мүмкүн. Кээ бир учурда сыноодо болушу мүмкүн. Кээ бир учурда Аллах Таалага моюнсунуп ибадат кылышы мүмкүн. Кээ бир учурда Аллах Таалага кулак салбастан күнөө кылышы дагы мүмкүн. Демек, Абул Аббас Мурси рахматуллаху алейхинин айтымына таянып айта турган болсок, ар бир момун мусулман убактысы кайсы абалда экендигини терең ой жүгүртүп, мен неаматтамынбы азыркы учурда? Неаматта болгон болсом, Аллах Таалага шүкүр кылайын деп өзүнүн кулчулугуну аткарыш керек. Мен сыноодо болгон болсом, Аллахнын берген сыноосуна сабыр кылайын деп сабыр кылыш керек. Аллах Таала ага өзүнүн топугу менен, жардамы, мээрим, ырайымы менен ибадат кылууга мүмкүнчүлүк берген болсо, Аллах Тааланын топугу менен, жардамы менен, мээрим, ырайымы менен ушул ибадатты аткарып жатамын деп дем алып, дем чыгарыш керек ошол убакытта. Эгер күнөө кылган убакытта болгон болсо, демек ошол убакытта кылган ката кемчилдик күнөөлөрүнө өкүнүп, Аллах Таалага кайтып тооба кылыш керек. Мына ушундай кыла турган болсок, кыямат күнүндө ар бир дем алып, дем чыгарганыбыздын сурагы жеңил болот. Мына ушул эрежени, алымдарыбыз айтып кеткен эрежени күнүмдүк турмушта биз колдонушубуз керек. Бул шүгүр, сабыр, Аллахнын топугу менен, Аллахнын ырайымы менен ушул ибадатты аткарып жатамын, тообо жана ушул сыяктуу амалдар бул жүрөктүн амалдары болуп эсептелинет. 12-чи кылымдын белгилүү залкар аалымдарынан Ибн Ажиба рахматуллаху алейх Иқадул Химам деген китепте ушул жүрөктөрдүн амалдары тууралуу мындайча айткан. Кыпындай дейт, кыпындай. Жүрөктүн амалы кыпындай эми билебиз да. Зарра дейт араб тилинде. Кыпындай жүрөктүн амалы тоодой дененин амалыдан артык дейт. Демек, сизге Аллах Таала неамат берген кезде кыпындай жүрөгүңүз менен Аллах Таалага шүгүр келтирсеңиз, жүрөгүңүз менен ар бир дем алып, дем чыгарганда шүгүр келтирсеңиз, ошол кыпындай жүрөгүңүз менен шүгүр келтиргениңиз тоодой денеңиз менен амал кылгандыгыңыздан көрө артык болот деп эсептелет экен, абзал. Ошондуктан ар бир дем алып, дем чыгарган убактыбызды туура пайдаланышыбыз керек. Жана ошондой эле 3-чү, 4-чү кылымдын белгилүү залкар аалымдарынан, алтын доордо жашаган аалымдардан Жунайд Багдади рахматуллаху алейх Ас-Сирру фи анфаси суфия деген китебинде ар бир инсан дем алып, дем чыгарганын туура пайдалансын дейт. Себеби дем алып, дем чыгарганыбыз, баягы биринчи аятта таянып айта турган болсок, саналуу. Ар бир инсандын дем алып, дем чыгаруусу саналуу. Демек, ошол биздин өмүрүбүз, ошол биздин убактыбыз. Жунайд Багдади рахматуллаху алейх дем алып, дем чыгаруунун эң жакшысы дейт. Өткөн күнөөлөрүбүзгө өкүнгөн абалда тооба кылуу менен дем алып, дем чыгара турган болсо дейт.
өмүр бою тооба кылган менен барабар болот дейт. Бир күндө алымдарыбыздын айтышынча ар бир инсан 24.000 жолу дем алып дем чыгарат экен. Демек ошол дем алып дем чыгарууну өкүнгөн абалда дем алып дем чыгарсак, кылган ката кемчиликтерибизге, күнөөлөрүбүзгө демек бир күндө 24.000 жолу тооба кылган менен барабар болуп калат экен. Жана башка шүгүр кылуу менен дем алып дем чыгаруу. Баягы Абул Аббас Мурсинин айтымында демек инсан ой жүгүртүп, мен кандай абалда неmat абалымдабы, же болбосо сыноодонбу, же болбосо ибадаттанбы, же күнөөдөнбү, ошого карап туруп, Аллах Таала бизден эмнени талап кылган болсо, кандай кулчулук абалыбызды талап кылган болсо, кул Аллах Таала кулуга нематты бергенде, кулу шүгүр кылат. Эми дагы айта турган болсок, мисалы үчүн намазыңызды каза кылып койдуңуз. Намаз фарз. Өз учурунда окубай калдыңыз, себептүү, үзүрлүү себептерге көрө. Казаны окуп коюшуңуз толук мүмкүн. Бирок ушундай ибадаттар бар, жүрөктүн ибадаттары, жүрөктүн амалдары. Аны өз учурунда каза кылсаңыз, убагыдан өткөзүп берсеңиз, анын казасы жок дейт. Мисалы үчүн, Аллах Таала сизге немат берген кезде, сиз ошол учурда Алланын нематка шүгүр келтирбесеңиз, ар бир дем алып дем чыгарганыңызда шүгүр келтирбесеңиз, ошол убакытты кайтара албайсыз деген. Убакытты кайтаруу бул кудуреттүү Аллах Таалага гана тагандык. Аллах Таала сизге сыноо берген кезде, ошо сыноо берген кезде сабыр кылбасаңыз, анын убактысы өтүп кеткенден кийин сабырды казасыны кыла албайсыз деген. Мына ошондуктан ар бир дем алып дем чыгарууну туура пайдаланып, ушундай алымдарыбыздын кеңештерине кулак салып, алымдарыбыздын кеңештеринин негизинде күнүмдүк жашообузду жашай турган болсок, кыямат күнүндө Алланын алдында барганда ар бир дем алып дем чыгаруубузга сурак жеңил желпи болот деген ниеттебиз, иншалла.